тажикстан чек арага курал жарак ташып жалданма аскер камдап жатат тажикстан чек ара боюнча макулдашууну сактабай кыргызстан менен чектешкен жерине аскерин жана курал жарагын алып келүүдө бул тууралуу кыргызстандын чек ара кызматы билдирди тажик тарап кыргызстанды чек арадагы абалды атайын курчутуп жатат деп айыптап жатат мындай билдирүү чындыкка дал келбейт тажикстандын чек ара кызматы атайлап маалыматты бурмалап чек арадагы калкты мыйзамсыз иш аракеттерге түртүүдө ага аскердик техника ташыган авто туралдын сүрөтү мисал боло алат тажикстандын соудия облусунун чек арачылары бул сүрөттү пайдаланып кыргызстан баткен облусуна аскердик техника ташып жатат деп жалган маалымат таратууда бул сүрөт жыйырма биринчи жыйырма экинчи сентябрда аскердик техниканы чек арадан туруктуу жайгашкан жерине алып кетүү учурунда тартылган тажик тарап жыйырма бешинчи сентябрдан тартып ок атуу позицияларын камдап жатат кыргыз тажик чек арасынын бардык периметри боюнча окоп траншея казууда жыйырма бешинчи сентябрдан бери ондон ашуун дрон колдонуу фактысы катталды дрондор кыргызстандын аба мейкиндигине кирип чалгындоо иштери үчүн пайдаланылган тажикстандын жарандары кыргызстандын чек арадагы жарандарынын үйлөрүн өрттөөгө аракеттенишкен жыйырма алтынчы сентябрда тажикстандын аскер кызматкерлери жасаган тозакка өздөрүнүн жараны кабылып гранатадан жабыркаган бул тажик аскерлери мина коюп кагылышуу учурунда артка качууга даярданып жатканынан кабар берет бул факты териштирүүдө тажикстандын исфара аймагы боюнча өкүлү жана коңшу өлкөнүн компетенттүү органдары тарабынан кыргызстандын жарандары же аскерлери аталган окуяга тиешеси жок экендиги аныкталган жолугушууларда тажикстандын чек ара кызматынын өкүлдөрү макулдашуу бузулуп жатканын моюнга алууда жана маселени чечүүнү убадалап жатышат бирок иш жүзүндө убадаларын аткарбай коюуда тажикстандын чек ара кызматы кыргызстандын пресс реиздерин колдонуп андагы өлкө аталыштарын жана тажик деген сөздү кыргыз деген сөзгө алмаштырып жатышат тажикстан чек арадагы абалды турукташтыруу боюнча макулдашууларды аткаруу жана маселени саясий дипломатиялык гана жол менен чечүүгө кызыктар экенин айтса да жалпыга маалымдоо каражаттары соц тармактар аркылуу кыргызстанга жалаа жаап чек арага аскер жана аскердик техника ташып жаткан видеолорду ачык жарыялап жатышат андан тышкары жакында эле жогорку кызматты ээлеген милиция кызматкери ички иштер министринин атынан аскер формасын кийген белгисиз адамдарга кайрылып мыйзамсыз иш аракеттерге жана чек арадагы абалды курчутууга үндөп жатканы тартылган видео тарады тажикстан тез жардам кызматынын унааларын жөнөкөй жарандардын унааларын пайдаланып головной суу бөлүштүрүү жайынын тушуна аскер кызматкерлерин жана ок дары ташып жатат жалданма аскерлерди камдоо ошондой эле курал жарак ок дары сактоо үчүн мечиттерди пайдаланууда муну менен ислам дининин баалуулуктары бузулууда тилекке каршы чек арадагы абалды турукташтыруу боюнча чараларга карабастан тажикстан кагылышуунун чыгышына себеп боло турчу иш аракеттерди көрүүдө кыргызстандын чек ара кызматы тажик тарапты эки өлкөнүн элин адаштырбоого жай тургундарды мыйзамсыз иш аракеттерге түртпөөгө чакырат бүгүнкү күндө кыргызстанда тажикстан да эл аралык терроризм жана экстремизм сыяктуу глобалдуу көйгөйдүн алдында турат биз бул коркунучтарга бирге каршы турушубуз керек макулдашууларды аткарбоо эл аралык укуктун принциптерин бузууга жатат кыргызстандын чек ара кызматы тажикстандык кесиптештерин буга чейинки макулдашууларды аткарууга тынчтыкты сактоого чакырат деп айтылат кыргызстандын чек ара кызматынын маалыматында булак баракелди